Саламатсыңарбы, урматтуу достор. Кудайдын ырайымы, тынчтыгы силер менен болсун. Мен силер менен Кудайдын сөзү менен бөлүшөйүн. Римдиктерге жазылган кат, 10-чу бөлүм, жаңы келишимде. 9-чу, 10-чу аят. Эгерде сен өз оозуң менен Ыйсаны Теңирим деп ачык таанысаң, Кудайдын аны өлгөндөрдүн арасынан тирилткенине чын жүрөгүң менен ишенсең, анда куткарыласың. Себеби адам чын жүрөгү менен ишенүү аркылуу акталат, оозу менен ачык таануу аркылуу куткарылат. Куткарылыш үчүн бир гана жол бар. Ыйса Машаяктын өлүп тирилгенине ишенүү. Ошол ишенүү аркылуу акталасың. Ал эми оозу менен ачык Теңирим куткарчум деп кабыл алсаң, оозу менен ачык айтсаң, куткарыласың дейт. Ошон үчүн куткарылыш үчүн бир эле жол бар. Ал эми адамдар ар кандай жолдорду ойлоп таап атышат куткарылыш үчүн. Куткарылууну алыш үчүн, кечирим алыш үчүн, түбөлүк өмүргө ээ болуш үчүн адамдар ар кандай жолдорду ойлоп таап атышат. Ар кандай диндер, философиялар, акылмандуулук, билим, ар кандай суевериялар, ар кандай ыкмаларды колдонуп, жакшы иштерди, кайрымдуулук иштерди кылып, ошолорду ошо менен биз Кудайдын алдында ошол күнөөлөрүбүздөн актанабыз. Күнөөлөрүбүздү актайбыз. Ошондой кылсак, биз жакшы иштерди кылсак, диндерди аткарсак, Кудай бизди карап, көрүп, анан бооруп, кечирип коет. Анан ошол аркылуу келечекте сот болгондо ошол биздин иштерибизди карап, жакшы иштерибизди карап, динди татыктуу жүргөндүбүздү карап, аракеттерибизди карап, ошолор аркылуу бизге ырайым кылып, бизди күнөөлөрүбүздү кечирип, анан бейишке киргизет, анан түбөлүк өмүргө өткөзөт деп ойлошот. Бирок адамдык аракеттердин баары эч качан ишке ашпайт. Себеби адамдар күнөөкөр. Күнөөкөр. Себеби адам ата аркылуу күнөө кирип кеткен, өлүм өтүп кеткен, каргыш өтүп кеткен. Аны адам өзүнүн аракети менен, диндери менен, жакшы иштери менен, кайрымдуулук иштери менен, акылмандуулугу менен ал каргыш, күнөө, өлүм маселесин чече албайт. Ошондуктан адам азыркы убакта бизнес, ушул соода сатык сферасында ушул ошондой чөйрөдө жашап аткандыктан адамдар дагы ойлоп калышкан. Ошондой бир нерсеге жетиш үчүн бүгүнкү күндө бир нерсени алыш үчүн, жакшы нерселерди алыш үчүн иштеп, анан акча таап, анан кийин ошолор сатып алыш керек да, жөн эле бирөө бекер эле жакшы нерселерди берип коймок беле депчи, ошондой ойлошот да. Кудайдын ишине деле ошондой көз караш болушат. Кудайдын да адамзатка болгон куткарылууну берүүсү жөнүндө деле ошондой көз карашта болуп атышат. Бирок бул туура эмес жол, бул жаңылыштык. Адам өзүнүн аракети менен өзүн өзү куткара албайт. Ошондуктан Кудай өз ырайымы менен адамдын аракетинен тышкары, адамдын тырышып, эмгектенип, ушу Кудайга жагынууга болгон аракетинен тышкары, Кудай өз ырайымы менен өзү белек тартуулады. Бул белек Ыйса Машаяк. Ыйса Машаяк биздин күнөөлөрүбүз үчүн өлүп, кайра тирилди. Адам ата аркылуу келе жаткан каргыш, оору, күнөө, чакырчылык, өлүм, тозок ошол маселесин Ыйса Машаяк чечип берди. Ыйса Машаякты Кудай дүйнөгө белек кылып тартуулады. Ыйса Машаякты Кудай дүйнөгө куткарылуу, курмандык коозусу кылып тартуулады. Бул Кудайдын ырайымы өзүнүн эрки чечими менен болду. Ошондуктан бул Кудайдын чындыгы, Кудайдын адилеттүүлүгү. Кудай кантип адилеттүүлүк көрсөттү? Ал өз ырайым менен адамзатты кечирди. Эгерде адамдардын иштери менен актай турган болсо, адам акталмак эмес. Адам соттолмок, адам тозокко кетмек. Анткени эч бир адам эч бир жеткилең иш кылган жок. Күнөөкөр адам эч бир мыйзамдарды аткарып, керек болсо Кудай дагы мыйзамдарды дагы берип көргөн. Торат китебинде карасак, толтура мыйзамдар жазылган. Ошол мыйзамдарды аткарып дагы аракет да кылып, алардын баарын аткарылган жок. Мыйзамда жазылат: эгерде сен бүт мыйзамдардын баарын аткарып жатып, бирок бирөөнү эле бузган болсоң, анда баарын бузган болосуң деп. Элестетип көрсөңөр, адамдар канчалаган мыйзамдарды аткарууга аракет кылып атат. Бирок деген адамдар ошол эле убакытта канчаган күнөөлөрдү көп кылып атышат.
Ошондуктан ошол күнөөлөрдөн актаныш үчүн адамдар өзүн жакшы иштери менен, философия менен, диндери менен, кайрымдуулук иштери менен ошол менен Кудайга жагабыз, Кудайдын алдында актанабыз деп ойлошот. Бирок алардын баары жеткилең эмес. Ошондуктан жеткилең түрдө Кудай өзү ырайымы менен ошол адамзатка куткарылып алып келди. Бул Ыйса Машаякты биз үчүн куткарчу кылып жиберди. Ыйса Машаякты биз үчүн өлүмгө берди. Ыйса Машаякты биз үчүн өлгөндөрдөн тирилтти. Ошол аркылуу биздин күнөөлөрүбүз кечирилди. Каргыштар, өлүм, тозок ошол маселелердин баары чечилди. Ошондуктан бул ыйык китепте айтат, бул сүйүнүчтүү кабар, адам үчүн сүйүнүчтүү кабар. Ошол сүйүнүчтүү кабарга ишенгиле. Мына мен силерге куткарылууну өз ырайымым менен, силердин иштериңер менен эмес, силердин аракеттериңерден эмес. Силердин ушундай мен жөнүндө, менин ырайымым куткарылуу жөнүндө туура эмес түшүнүктөрүңөрдөн эмес. Мен силерге өзүмдүн чындыгымды, өзүмдүн ырайымымды мен силерге сунуштап атам дейт. Ошондуктан бул жакшы кабар жөнүндө угуп, эгерде Ыйса Машаяк жөнүндө угуп, ошол Ыйса Машаяктын мен үчүн өлүп тирилген Теңирим куткаруучум деп чын жүрөгүң менен ишенсең, акталасың. Оозуң менен Ыйсаны Теңирим куткаруучум деп кабыл алган болсоң, жашооңду кожоюн катары жашооңду ага тапшырган болсоң, анда куткарыласың дейт. Ошондуктан урматтуу досум, куткарылуунун бир гана жолу бар. Адамдын иштери менен эмес, диндери менен эмес, жакшы кайрымдуулук иштери менен эмес, аны менен куткарылып ала албайбыз. Бир гана Кудайдын ырайымы аркылуу берилген куткаруучу Ыйса Машаякка ишенүү аркылуу гана куткарыла алабыз. Ошол Инжилдин китептеги Кудайдын айткан бизге айткан жеткизген кабары, Кудайдын эрки, Кудайдын чындыгы ошол. Ушул чындыкка ишенсек гана биз куткарыла алабыз. Кудай батасын берсин.